Күзгү күн жаап турган. Мен бир тыпын үйгөн, эшиги жок жайдак тамда жаткан элем. Таңга жуук бир кезде кечээки кайгылуу кара тамдан жалгыз жеңгемдин жалгыз муңканып ыйлап жаткан үнүн угуп калдым. Аларды мен эми эч качан бул дүйнөдө жолуктурбайм. Бирок ошондогу чындыкты жеткирип айта албасам, өзүмдү өмүр бою күнөөлүүмүн деп санайм. Нечен кайгылуу кара күндөрдө жокчулукка чыдап, ушул жерге бизди сүйрөп жеткирген Бейшемби эле. Мынча жетимди чубуртуп, бөөдө кырылгыча четинен таштап, сатып кетели деп элебес нечен ирет айнып турганда да, Бейшемби болбой көшөрүп жүрүп отурган. Бейпилчиликти көрсөткөн эрдик эрдик эмес, кыйын кыстоо замандарда көрсөткөн эрдик чыныгы эрдик. Жөнөкөйдө кайрылган кайрымдуулук эмес, башыңа түшкөн кара күндөрдө кылган кайрымдуулук кайрымдуулук.